Кош ТВ телеканалынын эфирдеги убактысын учур маселеси программасы түз эфирде улантат. Студияда Динара Касымова, саламатсыздарбы. Ал эми бүгүнкү биздин студиябыздын коногу менен тааныштыра кетсем, Жогорку Кеңештин депутаты, коргонуу, коопсуздук жана эл аралык мамилелер боюнча комитет төрагасынын орун басары Нурбаев Абдубахап Мамадрасулович. Дагы бир рет саламатсызбы, студиябызга кош келипсиз. Саламатчылык, саламатсыздарбы, урматтуу телекөрүүчүлөр. Мына шайлоочулар менен жолугушуу жумалыгы Жогорку Кеңеште жарыяланып, жер-жерлерде эл өкүлдөрү шайлоочулар менен жолугушуп атыпсыздар. Сиздин жолугушууңуз кандай маанайда өтүп жатат? Кимдер менен жолугушуп атасыздар? Негизи эле кандай көйгөйлөрдү айтып атышат? Мен кече келдим эле Ош шаарына. Ушул жума биз шайлоочулар менен жолугуу жума болду. Мен биринчи жолугушуумду Ош гуманитарлык педагогика институтунда өткөрдүм. Ошол жердеги жаш активисттер менен, экинчисин Ош технологиялык университетинин коллектив менен, студенттер менен. Эң чоң бүгүн көбүнчө жаштар менен болду жолугушуулар, биринчи жолугушуулар. Алар негизинен ушул келечекте азыр Кыргызстандын азыркы акыбалы, экономикалык акыбалы кандай болот, быйылкы жыл кандай болот, саясий жактан, экономикалык жактан, анан ошо билим берүү тармагында кандай жаңылыктар болот, негизи ушул маселелер кызыгып көп сурап атышат да. Эми жаштардын негизи дагы кандай көйгөйлөрү бар экен? Учурда жаштарыбыз эмнеге көбүнчөсү муктаж болуп жатыптыр? Эң чоң көйгөйлөр булар келечекте кандай жумуш менен камсыз боло алабыз деген нерсени сурап атышат да. Көбүнчө көп окуу жайды бүтүп атабыз дейт. Анан эмне болот? Баарыбыз эле Россияга кетебиз, же Кыргызстанда да иш кылсак болобу? Ошону кандай жолдору бар? Ошол Жогорку Кеңеш ушул бизде ушу жумушсуздукту жоюу боюнча кандай иш-чараларды уюштуруп атат, иш-чараларды көрүп атат, ушул нерселер боюнча болот. Элдер менен да жолугушасызбы? Сөзсүз жолугабыз. Жок, элдер менен да жолугуп атабыз. Бүгүн эртең бүрсүгүнө да жолугуштар болот буюрса. Анан бүгүн ушул силерден экрандан дагы колдонуп, анткени азыркы кыш убакта бардык аймактар менен толук жолугуш кыйыныраак болуп атат. Анан ушул жерде түз эфир аркылуу дагы бүгүн элдин кандай маселелери болсо, ошонун баарына жооп беришке аракет кылабыз. Ал эми сиздин баягы жумуш убактыңыздагы графикти кандай кылып бөлүштүргөнсүз? Канча убактыңызды ушул шайлоочулар менен жолугушканга арнайсыз? Деги эле канча убакыт аралыгында ушинтип келип шайлоочулар менен жүзмө-жүз жолугушуп, сүйлөшүп, алардын көйгөйлөрүн угуп турасыз? Биз шайлоо алдында эл менен жолугушууга чыкканда элге сөз берген болчубуз. 1 айда 5 күн Ош шаарына келип жолугуп турабыз деп. Ноябрь айында келип жолуктук. Декабрь айында мен келе албай калдым, анткени декабрь айында 9 күн Францияда, Парижде ООНдун конференциясына барып катышып калдым. Кийин 3 күн Түркияда болуп калдык дагы. Ошол жерде келе албай калып, январь айында келип отурабыз. Жыл сайын, ар ай сайын айдын аягында бир 4-5 күнгө Ош шаарына келип, эл менен жолукканга аракет кылып атабыз. Ушундай кылабыз буюрса. Азыр эми Жогорку Кеңеште фракциялардын өз ара эле мандат талашуусу күчөп, мамлекеттин жумушу кийинки орунда калып калгандай таасир калтырууда да. Бул боюнча сиздин пикириңиз кандай? Негизи эле абал кандай болуп атат? Сиз ошол жердеги жүргөн өкүл катары айтсаңыз, эми азыркы көпчүлүк эл массалык маалымат каражаттарынан гана маалыматтарды угат да. Сиз ошол жерде жүргөн өкүл катары айтсаңыз, негизи эле азыр Жогорку Кеңеште абал кандай болуп атат? Жогорку Кеңеште абал жакшы эле, бирок элге эң көп талкуу ушул маселе чыкты. Биринчи Республика Ата журт партиясында бул маселе болду. Анан алар бүткөндөн кийин акыры жогорку сотко чейин барып чечилди. Анан экинчи Кыргызстан фракциясында болду. Эми бул ошо фракциянын ички ошо сүйлөшүүлөрүнүн негизинде болду да, өздөрүнүн сөз берген сөздөрү башкалар болгон экен. Бирок мен ойлойм, биз дагы Жогорку Кеңеште буну атай ошо Борбор шайлоо комиссиясынын төрагасынын орун басарын чакырып бул маселени уктук. Анан негизги точканы жогорку сот койду. Анан эми биз кандай болгондо дагы жогорку соттун чечимин комментарий кыла албайбыз да, ошол сот чечим кабыл алды, ошо боюнча калат го. Эми бүттү деп ойлойм, анткени биздин РСПК партияда мындай нерсе козголгон жок да. Кесиптештериңизден мындайларын көрүп, мындай пикирлерин угуп, ушундай акыбалды көрүп, анан көңүлүңүз ренжип калбадыбы? Эми сиз биринчи жолу Жогорку Кеңешке бараткандан кийин. Эми ал жерде деле элде кандай тармак болсо, ошол жерде эле элдин ошо баардык өкүлдөр ошол жерге барат да. Бул жерде мисалы үчүн элдин жашоосу бир кыл болуп, анан ал жерде өкүлдөр башкача боло албайт экен да. Мисалы үчүн ошол жерге эл өзү мына биринчи жолу бизде таза шайлоо болуп, эл өзү чыныгы өзүнүн өкүлдөрүн шайлай алды. Ар бир тармактын өкүлдөрү бар да ал жердечи. Ошон үчүн аны туура эле кабыл алыш керек деп ойлойм да. Азыр дагы бизге байланышка чыккан телекөрүүчүбүз бар экен. Алло, саламатсызбы? Биз сизди угуп жатабыз. Саламатсыздарбы? Саламатсызбы, биздин урматтуу депутатыбыз. Сизге менин суроом бар эле. Бул сиз жөнүндө Ош шамы кезинен мен мындан канча жыл окуганбыз, ошондо бир аябай салган сөздөрдү окугам да. Мен баламды тарбиялап атканда мен атамдан алган тарбияны, ушул атам берген тарбияны мен балама берип жатамбы деген сөздөрүңүз мен ушундай эсимде калган. Анан дагы бир сөзүңүз эсте, адамдан кайтпаса Алладан кайтсын дегенчи. Сизге ушул жакшы иштериңизге ийгилик каалайм биринчиден.
экинчиден ушул депутат болушуңуз менен демек сиз элге кызмат кылсын деп Аллах Таала сизге ушул нерсени ыйгарып берип аткандыр. Эми менин суроом болсо мындай да, быйыл эми маданият жана тарых жылы болуп атат да, ушундай биздин Ошту карасаңыз, мындай ар жерде үй жок, анан мындай тентип жүргөн, мындай бир мусор топтоп жүргөн, же болбосо баягындай мусордун идиштеринен топтоп жүргөн адамдарыбыз бар да. Эми биздин регион туристтик зона болуп атпайбы? Ушул адамдарга да сиз үй кургучулардын жетекчиси да болуп турсаңыз керек болчу. Ушунда бир кандайдыр бир үй бересизби ушуларды топтоп, бир депутат катары, мындай чаан инсан катары ушуларга кичине жардам бербейсизби? Рахмат сурооңузга. Рахмат сурооңузга. Каалооңузга да чоң рахмат. Бул ушул көп эле адамдардын жүрөгүн оорутуп жүрөт, ушу көчөдөгү жүргөн адамдар үчүнчү. Жакшы болот, сиз бул жерде менин коомдук жардамчым бар. Өскөнбайды Эркебаев деген жигит Ош шаардык мэриясында жаштар комитетинде иштейт. Ошого жазуу жүзүндө кайрылсаңыз, ошол адамдардын именно адресине эгер керек боло турган болсо, биз колдон келген жардам сөзсүз беребиз. Азыр эми мына Орусия менен Камбар Ата кеси боюнча келишим жокко чыгарбадыбы? Бирок ошол эле учурда Путиндин пресс катчысы Песков айтып чыкты, Орусия Камбар Ата боюнча бир чечимге келе элек, азырынча бул айтуу кыйын депчи. Айрымдар айтып атышат, бул шашылыш чечим болуп калды деп. Сиздин буга пикириңиз кандай? Бул келишим 2012-жылы түзүлгөн. Кыргызстан менен Россия Федерациясынын ортосундачы. Анан 2012-жылы булар түзүлгөндөн кийин башталып, 2016-жылы ишке кирип, уже бизге быйылкы жылы алар биринчи продукциясын бериш керек болчу да. Бирок дагы эле башталбай келди. Анан биз ушуну биздин комитетте карадык. Бизге ошо экономика министринин ошондогу орун басары Айбек Калиев азыр Энергия холдинг жетекчиси болуп калды. Өзү баарын документтештирип, баарын айтып берди да. Булар эң биринчи талап койгону, мурун биринчи договордо 1,5–2% менен кредит алып курабыз дешкен. Андай кура албай калдык. Биз азыр 8–9% менен кредит менен алабыз дагы. Бирок ошол өндүргөн электр энергияны өкмөт сатып алганга милдеттүү дешти да. Аны карап көрсө, ал баасы өтө кымбат болуп кетет дагы, уже эл көтөрө албайт. Ошон үчүн анан алар ар кандай жолдор менен чозушка аракет кылып, анан биздикилер аргасыз болду. Анткени алар биринчи договорду өздөрү бузушуп атат. Анан биздикилер тез арада буну бузуп, биз 3 окууда кабыл алып бердик. Башка инвестор табыш керек болду. Анткени биз азыр мамлекетти өнүктүрөбүз деп атабыз. Мамлекет жакшы башка инвесторлор чакырып, завод фабрика курайлы дейбиз, бирок ошо завод фабрика электр энергия бере албаса кантип иштейт алар? Анткени мамлекетте уже жетишсиз болуп атат. Эконом кылып, суу аз болуп атат барган сайын. Ошон үчүн тез арада башка инвестор табып, башкаларга тез арада берип, биз ошону курдуруп албасак, барган сайын мамлекет өнүгүшүнө чоң тоскоол болот да болчу. Башка жактан инвестор табыла турган болсо, табылат деп айтып атат. Буга чейин да инвестор болгон экен, азыр ушу 6 ай ичинде ошол энергетика жаңы энергия холдинг болуп калды. Алар 6 ай ичинде табып, сүйлөшүп жүргүзүп уже баштайбыз деп ушу аракет кылышат. Азыр дагы бизге байланышка чыккан теле көрүүчүбүз бар экен. Алло, саламатсызбы? Сиз түз эфирде. Түз эфирдесиз. Сурооңузду узатып берсеңиз болот. Саламатсыздарбы, урматтуу депутат, мен сизге суроом бар эле. Биз кыргыз эли сотторго такыр ишенбейт элек. Өзү негизи сотко эч ким ишенбейт да. Анан акыркы маалда сиздердин дагы депутаттарда чоң үмүтүбүз бар эле. Депутаттар өзүңүздөрдүн кандайдыр позицияңыздар менен депутат болдуңуздар же просто акчалуу болуп эле депутат болуп калдыңарбы? Элдин ишенимин ушунчалык кетирдиңер, аброюңар ушунчалык түштү. Биз кетменчилер карап туруп, кээде биздин башыбызга жетпей калат да силердин башыңар. Ушуну кантип түшүнсө болот? Так, биринчи суроо соттор боюнча болду окшойт, э? Соттор боюнча туруу, сотторго элдер тарабынан, ошол шайлоочулар тарабынан толтура дооматтар келет. Мен деле ушу 3 ай болду ошол жерге. Мага деле көптөгөн кайрылуулар келди. Анан азыр президент мына кече жакында эле указ кылып, ошол сотто реформалоо боюнча бир жаңы комиссия түздү. Ошол жерге бизден дагы депутат Зарбек Жылкыбаев деген депутатыбыз кирди. Бир болдон Чолпон Жакупова деген чоң бир коомдук ишмер кирди. Мен ойлойм, азыр эми бизде ошол жогорку кеңеште да бул маселе көп каралып атат, көп айтылып атат. Буга бир ушу жаңы азыр президенттин өзүнүн дагы чоң бир ушуга каалоосу бар. Сот реформасы болуп, соттор тазаланат го деген бир жакшы менин ниетим бар да, ошого ниет кылып, аракеттер болуп атат. Анан экинчиден биз элге чыгып, эл менен жолугуштук. Анан бул шайлоодо мурункудай эч кандай бир баягындай мамлекет тараптан же административдик ресурстар колдонгон жок. Анан эл өзүнүн шайлоосу менен эле бардык деп ойлойм. Анан эми 3 ай болду, буюрса
5 жыл деле бүтөт. Ошондой эле биз эл алдында башыбызды бийик көтөрүп жүргүбүз келет. Ошон үчүн келип эл менен жолугуп, элдин сын пикирин башкалардын угууга даярбыз. Ошондой ниетте иштейбиз деп бардык. Буюрса ошондой иштеп беребиз. Азыр эми өкмөт камсыздандыруу компаниясын киргизүү боюнча аракеттерди көрүп атпайбы? А бул нерсени айрымдары туура эле чечим деп айтып атса, кээ биркилери туура эмес кадам деп дагы ар кандай пикирлер айтылып атат. Негизи эле буга сиздин пикириңиз кандай? Негизи эле биздин элибиз ушундай камсыздандыруу компаниясын ишке ашырууга даярбы? Эң биринчи бул жерде өкмөттүн кемчилиги ушул мыйзамды элге туура жеткирип бере алган жок да, түшүндүрүү иштерин жүргүзө алган жок. Бул мыйзамды Жогорку Кеңештин 5-чакырылышын депутаттар кабыл алган экен 1 жыл мурун. Анан ушул февралдан баштап ишке кирет депчи. Бул жерде эл толук түшүнбөй калды да. Анан баягы үйдү камсыздандыруу боюнча мамлекеттик камсыздандыруу компаниясы түзүлөт дагы. Айылдык жерлерде 1 айга 50 сом төлөшөт. 1 айына 1 жылына 600 сом. Анан эгер жетиктирүү болсо мамлекет 500 миң сомго чейин компенсация кылып берет. Шаар жеринде 100 сомдон, а мамлекет 1 миллион 200 миңге чейин. Анан көп маселе бул жерде, анан эң чоң проблема бул жерде биз өткөндө атайын ушул маселе боюнча Жогорку Кеңеште өкмөттүн өкүлүн чакырып, вице-премьер-министр Панкратов Олег Михайлович чакырып, биз саат кечки 9га чейин иштедик. Ушул маселени тактагыла. Мен ошондо сурадым вице-премьер-министрден. Айылда Кыргызстанда дээрлик 80% да үйлөрдүн долбоору жок да. Анан долбоору жок, кантип страхование кыласыңар? Анткени ал долбоорун кылыш үчүн 10-15 миң акча кетет. Эл азыр ага даяр эмес да. Анан ошого бул маселе боюнча, страхование боюнча, берки автомобиль боюнча, машиналар страхование боюнча бул жерде 7-8 жеке менчик компания бар экен, ошолорго берип атыптыр. Бирок алардын шарты боюнча ар биринин 500 миллион сомдук акчасы депозитте банкта туруш керек. Эгер качып кетсе, ошолор несени төлөп бере турган гарантия катарычы. Бул боюнча ата 2 депутаттык группа чыкты азыр, бул мыйзам токтотуп туруу боюнча 2020-жылга чейин. Бирок өкмөт өзү кайрылып атат. Биз буну киргизе берели дагы, баягы азыркы мыйзам боюнча 2 айдын ичинде бүтпөсө штраф салып атпайбы? Ошол штрафты 2018-жылга чейин чозойлу деп. Биз буюрса дүйшөмбү күндөн ишке чыгабыз, карайбыз, ушул буюрса ошол карап туруп элге кандай пайдалуу жагын чечип беребиз. Анткени биз деле коомчулуктун үнүн угуп атабыз. Социалдык сеттерден, кайрылуулардан түшүнбөстөр өтө көп. Анан азыркы убакта мына кичине кризис келип атат, ошондо элдин кыжырына тийбей турган чечимдерди кабыл алып, элге жардам бере турган нерсе кылып туруш керек да. Ошон үчүн кийинки жума чечилет буюрса, массалык маалымат каражаттарын аласыздар го маалыматтан. Эмне болгондо да элдин үнү сөзсүз угулуп, элдин пайдасына чечилет. Жакшы. Азыр дагы бизге кезектеги байланышка чыккан теле көрүүчүбүз бар экен. Алло, саламатсызбы? Сурооңузду узата бериңиз. Алло. Алло. Саламатсызбы? Биз сизди угуп жатабыз. Алло. Биз сизди угуп жатабыз. Сурооңузду узата берсеңиз болот. Ош шаарында 3 көчө деген бар да. 3 көчөдө ошол жерге көпүрө түшүш керек эле. Токтом бар эле, үйлөргө экиче жолдун эки чекесинен 50 метрден элдердин үйлөргө акча төлөнүп, Кыргызстандын акчасы. Анан ар бир семьяда 11 тууган болсо, 11 тууганга 10 чек берген, 10 адырга. 10 адыр ошодон пайда болгон эле. Бирок Мелис Мырзакматова мосту жокко чыгарып туруп, наркы кереги жок мосту курду. Азыркы мэр болсо жогортон төлөгөн жакта мост кура баштады. 3 көчөнү курулат деген ошого суроо берейин деп эле. Жакшы суроо бердиңиз. Мен да ушул шаардык кеңеште 7-8 жыл депутат болуп ушул маселени көп көтөрүп келдим да. Буюрса бул курулат, анткени былтыркы жылы шаардык кеңеш шаардын ген планын карап берди. Азыр коомдук талкууда өкмөт кабыл алып берсе, ошол жерде бул көпүрөнүн долбоору бар. Азыр жакшы бир инвестор карап табылып калса, буюрса бул көпүрө сөз курулат. Анткени ошол көпүрө түз ошол курулгандан кийин баягы западный тарапка түз жол ачылат дагы. Мына бизден Араванский, мына Айтиев көчөлөрүндө пробка кыйла азаймак да. Буюрса бул генералдык планда бар, бул сөз курулуш керек, бул курулат деген ойдомун. Урматтуу теле көрүүчүлөр, сиздер учур маселеси программасына түз эфирде күбө болуп жатасыздар. Андыктан биздин студиябыздын коногу Жогорку Кеңештин депутаты Нурбаев Абдубахап. Андыктан биздин конокко суроолоруңуздар болсо, экранда жазылган телефондар аркылуу узатсаңыздар, биз жооп алып берүүгө аракет кылабыз. Абдубахап мырза, сиз айтсаңыз, шаардык кеңештин депутаты болуп жүргөн убагыңызда дагы бир канча бала бакчаларды куруп, шаардык бийликке өз көмөгүңүздү көргөздүңүз эле. Жогорку кеңешке кеткенден кийин бул аракетиңиз токтоп калбайбы? Дагы кандай пландарыңыз бар? Жок, биз азыр биринчи менен Жогорку кеңешке баргандан кийин бизде ушул Ак Тилек микрорайонундан
оорукана курулуш керек болчу. 150 орунду. Анан ушул 2 жылдан бери токтоп турду. Анан мен ушул саламаттык сактоо министрлигине кайрылып, курулуш агенттигинин жетекчисине кайрылып, ошол быйылкы жылдын буюрса биз бюджет карап атканда Темир Эргенбаевичке да айтып, быйыл бюджетке кирди. Ал мага расмий түрдө кат беришти. Быйыл буюрса Кытай грантынын эсебинен ошол башталып China Nerin Figenerit Co. Ltd деген Кытай компаниясы алып, уже иш башталып атат деп буйруп калса, бул оорукана бардык ичиндеги оборудованиясы менен болот. Азыркы заманбап бардык ошол баягы УЗИ аппараттар, рентген аппараттары менен болсо бизге бул жакшы эле нерсе болот. Андан сырткары бизде Ош шаарында мен 2 мектеп боюнча кайрылдым эле. Биринчи буну мамлекеттик курулуш агенттигине кайрылсам, алар шаарда быйыл Кыргызстанда өтө көп болуп атат. Биз быйыл жаңы мектеп курбайбыз. Эски гана башталган мектептерди аягына бүткөрөбүз деп. Бул жерде бизде 34-чү Төлөбедиев жана 31-чи Апалак айылында Курманьядатка мектептери. Булар 1900 2008 жылы 7 түрөдө булар жаракка кеткен да, кошумча корпус. Анан 3 сменге чейин окуп атышкан. Анан буну кайрадан биз кайрылып, билим берүү министрлиги береченге кошуп атат. Анан курулуш агенттиги дагы эле токтоп турганда мен өткөндө биринчи вице-премьер-министрге да кирип чыктым, анан Сариевке кат жөнөттүм. Бюджетке кирбесе да быйылкы жылы биринчи баягы бизде кошумча түшө турган акчадан кире турган болуп, ушу 2 объект киргизип алсак, адан сырткары областтык ооруканага да кайрылыш эле ошолордун жамааты сердечно сосудистый хирургия боюнча бир корпус куруш керек экен, анткени акыркы убакта оорулар көп, адам батпай атты. Буну азыр бизге ошол саламаттык сактоо министринин статс секретарынан кат келди мага. Биз ушул объектти, курулуш объектин быйылкыга киргиздик, буюрса ошол акча маселеси чечилип калса быйыл курулуш болуп калышы мүмкүн деп. Ошол объекттер болуп атат негизинен. Жакшы, азыр дагы бизге байланышка чыккан кезектеги теле көрүүчүбүз бар экен. Алло, саламатсызбы? Биз сизди угуп жатабыз. Сурооңузду узата берсеңиз болот. Ишиңерге ийгилик каалайм. Менин бир суроом бар эле. Мен бир уулум бар да. Ошо эми армия жашына кетип калды. Ошого бир кандайдыр бир закон барбы? Армияда барбай турган бир бурун союз маалында бар эле да. Армияга барбай турган боюнча азыр альтернативалык служба бар. Ошого бир мен точно билбейм, бир 20 күнчө барат да, анан акчасын төлөйт да. Ошол нерсе бар. Анан бул жерде 3-4 шарттар бар экен да. Мен азыр биринчиси, эгер артенес үйдө баягындай жалгыз болсо, ошондой шарттары бар. Анан бардык эле сөз бара турган эмес да. Анан альтернатива жолу дагы сөз бар да. Эгер барбай турган болсо, ошол баягы акчасын төлөп койсо деле болот да. Азыр эми кайра эле камсыздандыруу боюнча маегибизди улантсак, элде маалыматтын аздыгынанбы көпчүлүк эле айтып атышат да, ошо камсыздандырууга төлөнгөн акча каяка жумшалат, негизи эле ошол камсыздандыруудан элге кандай пайдасы бар деп теле көрүүчүлөрүбүзгө кеңири маалымат айтып өтсөңүз. Камсыздандыруу боюнча, автотранспортту камсыздандыруу боюнча бул жеке менчик компаниялар кылат буну. Анан алар өздөрүнүн пайдасы да болот ал жерде. Буну ачык эле айтыш керек. Бул мамлекеттик болбойт. Бирок мамлекет алардан ар биринен 500 миллион сомдон депозитке акчасын алып да, ошо менен контроль кылып турат. Мыйзам боюнча ошондой. Анан ал жерде өзү негизинен ошондуктан бул негизи азыркы убакта биринчи эркин, ыктыярдуу түрдө болуш керек. Анан өкмөт, бирок менин жеке оюм, мен ушуга да өзүмдүн оюм жогорку кеңеште айтам го, бул негизи ыктыярдуу түрдө болуш керек. Бирок адамдар түшүнүп, мунун пайда жагын да көрүп, ошо өтсө жакшы болмок да. Анан эч качан күч менен, азыр андай убакыт өттү, күч менен таңуулап ошону өткөрүш боюнча. Анан ал эми ошо баягы машиналар авария болгондо, күйүп кеткенде, башка болгондо, жоголуп болгондо ал пайда жагы да бар. Бирок ушул мыйзамды өкмөт жакшы түшүнүр иштерин жүргүзө алган жок да. Эл түшүнбөй эле биз айына 2000ден 20 миңге чейин акча төлөйт. Мага да толтур адамдар кайрылды да. Анан азыр биринчи дагы бир жолу айтып коеюн. Бул боюнча азыр эми 2018 жылга чейин, биринчиси өкмөттүн сунушу эркин түрдө болот, ыктыярдуу болот. Эч ким штраф салбайт, албаса дагы. Анан экинчи варианты, биз 2020 жылга чейин бул мыйзамды ишке киргизбей турушубуз мүмкүн. Бул кийинки жума буюрса биз карасак чечилет. Үйлөр боюнча бул мен туура деп эсептейм, өкмөттүн бул чечимин, ушул мыйзамды, анткени бир айына айылы 50 сомго чейин төлөшөт, бир жылына 600 сом акча төлөшөт. Бирок жер титиресе, мамлекет 500 миңге сомго чейин ошону берет да. Анткени мамлекет баягы жер титирегенде бюджетте акча каралбайт дагы. Анан эми биз Кыргызстан сейсмикалык зонада жайгашканбыз да. Жер титирөө 2-3 жылда болуп атат, көрөсүздөр. Ошондо ошол акчадан бермек да.
ошого буга секин өтүп буга үйрөнсөк, анткени өнүккөн мамлекеттерде бардыгында эле бар да. Үйүнүн да страхованиясы бар, ошо автомобилдердин да страхованиясы бар. Буну бир жеке компаниялардын болуна бербей, мамлекеттик бир орган кылса болобу? Үйлөрдө ошондой кылып атат, үйлөрдө. Анан беркилер жеке кылып атат. Эми мамлекет бардык нерсени колуна ала бербеш керек да өзү. Бирок ошол жеке менчик ишканалар тандаганда эми алардын кепилдигин сөз мамлекет бериш керек. Ишкерлердин мойнуна чоң жүк боло турган бир катар токтомдор, мыйзамдар бар экендигин өкмөткө сунуштап, ошолорду бир сыйра иргеп чыгуу сунушун айткан элеңиз да. Бул боюнча аракеттер болот атабы? Болот атат. Мен Темир Аргенбаевич өзүн айттым. Кыргызстанда ишкерлерге тиешелүү 3400 мыйзам, эреже, токтомдор бар экен. Булар ишкерлердин мойнунда чоң жүк болуп турат да. Анан бул көбүнчө ошол мамлекеттик органда иштеген чиновниктерге коррупциялык жолду ачып берет. Мисалы үчүн бир жерге барып, бир ошол СЭСтен бир нерсе уруксат алайын десеңиз, 1984-жылы чыккан мындай токтом бар дейт да, ошо менен уруксат бербей коет. Эгер ошого бир нече миң доллар алып барсаңыз, өзү эле жолун таап берет да. Анан ушул боюнча Темир Аргенбаевич туура кабыл алды. Азыр Атай экономика министрлигинин орун басары Данияр Иманалиев бул боюнча комиссиянын төрагасы болуп иштеп атышат. Мен бир жума мурун сөйлөштүм Данияр Иманалиев менен, март айына биринчи жыйынтыкты беребиз деди. Көптөгөн ошол элге бай ишке тосулган мыйзамдардын баарын жокко чыгарылат буюрса. Ошондой текшерүүчү органдар кыскартылды делгени менен айрым ишкерлер ошол нерсени сезбей жаткандары да бар да. Мүмкүн баягындай бир-эки органды кыскартуу менен эле маселе чечилбей жатат да. Буга кандай да? Ооба, биз быйылкы жылы буюрса мына биз бардык ошол эгер эле уголовный дело ачылбаса, ошол ишкерлерди текшерүүгө тыюу салып атабыз. Биздин ошол мыйзам долбоор өтүп калса, мен ойлойм депутаттар буну колдоп берет деп. Анан жаңы иштеген ачкан ишканалар 3 жыл текшербейт. Бул деле жакшы нерсе да. Бул нерселер кетип атат секин-секиндечи. Сиз өзүңүз ошол эл аралык мамилелер боюнча комитеттин төрагасынын орун басары экенсиз. Азыркы учурда ошол Кыргызстандын эл аралык мамилелер боюнча абалы кандай болуп атат? Эл аралык мамилелер боюнча азыркы мына өткөндө эле жаңы жылдын алдында, жаңы жылда президент тышкы иштер министрин кабыл алып, биздин эл аралык мамилелер Кыргызстандын улуттук кызыкчылыгына туура келиш керек деп тапшырма берди. Биз азыр көп векторлуу саясат жүргүзүш керек, сырткы саясаттачы. Кайсыл жерде Кыргызстан кызыкчылыгы болсо, ошол жерде кызматташ керек. Бир гана мамлекет менен же эки мамлекет менен чектелип калбашлык керек да. Анткени биз көрдүк, ошол биз стратегический партнер деген мамлекеттерибизде ошол экономикалык кризис болгондо анын залкасы бизге тийип атат да. Ошону биз бардык тармак менен, бирок бардык жерде Кыргызстандын кызыкчылыгын жогору коюп кызмат кылыш керек. Буюрса ошого кетип атабыз. Мына быйыл өткөндө эле биздин тышкы иштер министрибиз айтып чыкты. Биз ошол Америка менен дагы мамилебизди жогорку деңгээлге көтөрөбүз деп, башка мамлекеттер менен кылып атабыз. Азыр Индия менен биз мына жакында ошо бизге жардам иретинде военный тараптан жардам боюнча бир келишимди ратификация кылып бердик. Ошон үчүн көп тармактуу быйыл буюрса мына чоң үмүт кылып турабыз. Бардык Кыргызстан темир жолунун курулушу башталып калса, биз ошол инфраструктуралык көз карандыбыздан чыгат элек да. Ошол башталып келсе, биз чоң дүйнөдөгү чоң инвесторлорго да үмүт берет элек, Кыргызстанга келип иштей ала тургандарыначы. Ошон үчүн азыркы убакта ушул нерсеге мен туура деп эсептейм. Бардык күчтүү мамлекеттер менен, бирок бардык жерде Кыргызстандын кызыкчылыгын алда коюп туруп биз мамиле кылышыбыз керек. Жакшы. Азыр дагы бизге байланышка чыккан телекөрүүчүбүз бар экен. Алло, саламатсызбы? Сиз түз эфирдесиз. Алло. Урматтуу депутат, сизди биз жакшы тааныйбыз. Жакшы иштерди жасагансыз. Эми ошол жеке компаниялар гострах боюнча жеке менчик ошо чоңдордуку да байлардыкы, же министрлердики, же бир чет элдик инвесторлордуку. Ошого жооп берип койсоңуз. Эми бул кимдик экенин мен толук айта албайм, бирок булардын страхование жеке менчик ачканда булардын счетунда кошумча 500 миллион сом депозитте туруш керек да. Эгер булар ошентип элди алдап качып кетсе, ошол акчасы калыш керек. Ошон үчүн бул мыйзамда ошондой жазылыптыр. Анан бул жерде да ошо жогорку кеңеште дагы сөз болду, бунун аркасында ким турат деп. Мен дагы Панкратовдон сурадым, ким турат, кимдин кызыкчылыгы бар деп. Анткени булар тез арада киргизебиз дегенде ошол компаниянын кызыкчылыгы барбы деген нерсе кетти. Анткени бул жерде 1 миллиарддан 2 миллиард сомго чейин акча айланат экен. Эми ошондо бирок жеке менчик болгондо деле бул азыр эми мурункудай чоңдор каалаган нерсесин кыла албайт. Жетекчи коомчулуктун көзөмөлүндө турат, бардык нерсе социалдык сеттер, телевидениелер, эркин басылмалар бар. Ошон үчүн мен ойлойм, кимдики болгондо эле булар мыйзам чегинде иштешке, биз буларды иштете алабыз мыйзам чегиндечи.
кезектеги баягы чоңдордун бизнеси дегенде дагы ар кандай сөздөр чыгып атат. Мүмкүн ошондой? Мүмкүн ошондой, бирок мына 3-4 күн мурун эле ошол страхование компаниянын түзгөн кийим, жетексиз кийим баардык маалыматтар чыкты. Буну карап көрсө болот, бирок мен ал жерден чоңдордун бир фамилиясын көрө албадым да. Мүмкүн алардын деле кызыкчылыгы бар. Эмне болгондо дагы чоң болобу, башка болобу баары мыйзам чегинде иштеш керек да. Урматтуу телекөрүүчүлөр, сиздер учур маселеси программасына түз эфирде күбө болуп жатасыздар. Бүгүнкү биздин студиябыздын коногу Жогорку Кеңештин депутаты Нурбаев Абдылвахап. Абдылвахап мырза, сиз айтсаңыз, азыркы күндө ушу Ош шаарына 2-чи борбор калабызга керектүү дагы кандай бир сунуштарды же бир мыйзам долбоорлорун даярдап атасыз? Кандай бир жакшы бир долбоорлор бар Ош шаары үчүн пайдалуу? Биринчиден, бул эң жакшы нерсе, ушу быйыл буюрса биз Ош шаарынын генералдык планын кабыл алсак, шаарда тартип пайда болот да. Ошол жерде алдын ала кайсыл жерге социалдык объекттер курулуш керек, кайсыл жерге жаңы инфраструктура, жолдор ачылат, ушулардын баары болуп калса, уже мыйзам чегиндеги азыркы баягы мыйзамсыз иштер токтойт дейт элем. Анан экинчиден, биз мына бул азыркы быйылкы жылы ушул Ош шаарын баягы айланып өтүүчү жолду биз планга киргизип алсак, ушунун үстүнөн да иштеп атабыз. Бул Фуркат айылынан баштап туруп, Папан жолуна чыгат дагы. Ошондо Баткен менен Бишкектин ортосундагы чоң машиналар, таксилер бар, Ош шаарын айланып калат дагы. Бул биздин пробка азаят да бул жерденчи. Ушул маселелердин үстүнөн иштеп атабыз. Буга мэрия дагы катуу аракет кылып атат. Анан биз дагы ал жакта туруп ошол Ош шаарынан шайланган депутаттар дагы кайрылып атабыз. Буюрса ушул маселе чечилип калса, Ош шаарына чоң эле маселе боло алмакта. Анан адан сырткары дагы буюрса өткөн бир 2 жума мурун Япониядан атайын делегация келип кетти. Алар ушул атай кызыктар экен Кыргызстанга кыргыз-япон ишканаларын ачуу боюнча. Анан мен атай ошол киши менен өзүм жолугуп, анан Ош шаарына дагы чакырып атам, эгер 4 ишкана ача турган болсоңор, экөөнү Ош шаарына ачсаңар деп. Бирок буга да чейин биздин ишкерлерибиз да бул жакта мен ишкерлер менен жолуктум, булардын деңгээлин көтөрүп, эл аралык деңгээлде проект даярдатыш үйрөтүш керек болуп атат да. Ушундай кылбасак, буюрса Бишкекке канча инвестиция кандай келсе, мен ошол эл аралык комитет төрагасынын орун басары катары жолугуп атам, күбө менен мүмкүн болушунча Ошко тартышка аракет кылып атам. Ошол 30% болобу, жарым болобу бул жакка алып келип, 3 ишкана болсо бирөөнү бул жакка киришке аракет кылабыз. Ошо инвесторлорду да бул жакка тартышка аракет кылып атабыз буюрса. А негизи жыйынтыктар болуп атабы? Ошко келебиз деген, Ошко кызыктар болгон инвесторлор чыгып атабы? Бар, болуп атат. Анан эң биринчи булар биздеги Оштогу стабильностьту сурайт да, стабилдүүлүктү. Кандай тынч элеки, баягы улуттар аралык мамиле кандай болгон, эмне болгон, анткени баарына маалымат бар да. Чоң инвесторлор келерде, баягы аларда сөз бар да, деньги любят тишину депчи. Тынч жерге келгиси келет да. Анан ошо бизнес талкаланып кетпейби. Анан биз аларга көрсөтүп айтып атабыз. Анан буюрса тынчтык эле болуп турса, бизге сөзсүз инвесторлор келет, шаарыбыз өнүгөт. Нарындыктар Бийик Тоолуу аймак макамын алып койгондугуна нааразы болуп, мындай митингтерге чыгышты, каршы чыгышты. Буга байланыштуу өкмөт өз чечимин кайра артка чакыртып алды да. Эми бизде ушул алыскы аймак, чек арадагы айылдардын жеңилдигин тартып албай, кайра жеңилдиктерди көбөйтүү боюнча бир механизмдерди иштеп чыкса болобу? Албетте болот. Сөзсүз көтөрүү үчүн. Сөзсүз болот. Анткени бул өкмөткө ошо Илимдер академиясы деңизде баягы тоолуу райондорду, тоолуу аймактарды деңиз деңгээлинен 1800 метр эмес 2000 метрге чейин көтөрүүнү айтып, ушунун үстүнөн иштеп атканда, анан эл убагында үнүн чыгарды, өкмөт кайра кайтарып алды. Бирок анан биз дагы буга чейин дагы ошол жогорку кеңеште буну уккан болчубуз, анан биз да оюбузду айткан болчубуз. Анан сөзсүз буну кылыш керек, анткени чек ара маселелери бизде өтө кооптуу болуп атат дагы эле. Мамлекеттин эгемендүүлүгүнүн атрибуттарынын бири бул чек ара болуп эсептелет. Анан биз сөз чек арада жашагандардын, ошо адамдардын ошол жердеги пособиялерин, пенсияларын сөз көбөйтүшпөс керек. Биз бул боюнча да ойлонуп, буюрса бир долбоорлорун даярдайын деп атабыз. Анан чыкканда дагы бир маалымат беребиз буюрса. 20 миңден ашык тургун үй чет. Булардын саламаттыгынан тынчсызданып, сиз ошол Жапалак айылынын тургундарын саламаттыгын текшерүү үчүн дарыгерлерди жөнөтүү боюнча бир сунуш айттыңыз эле. Бул кандай болду? Дарыгерлер келдиби? Мен өкмөттүн өкүлүнө жогорку кеңеште айттым эле. Бул боюнча Саламаттык сактоо министрлигинен мага маалымат беришти. Ошол жердеги инфекциялык оорулардын статистикасы шаар боюнча бирдей эле экен деп. Экинчиден бизге мага ошол курулуш агенттигинин статкачысынан да жооп келди, Бөрбаев дегенден. Ошол Луначарский, Куйбышева, Пичугин көчөлөрүндөгү салкындуу суулар каналдагы сууга кошулуп жаткандыгы билингенден кийин Ош областынын суу башкармалык тарабынан көрүлгөн чаралардын негизинде Ош шаарынын мэриясы тарабынан иштер жүргүзүлүп жатат жана Ош областтык ички иштер башкармалык тарабынан кылмыш иштери ачылып тергөө жүрүп жатат деп. Тергөөнүн жыйынтыгын пока бере элек, мен дагы сурайм. Анан экинчи нерсе, ошонун негизинен азыр Жапалак айылына суу берилип атат, таза суу маселеси. Буюрса май айында Ош шаарында 6000 кубалык резервуар ишке берилип калса,
24 саат бою буюрса жапалак айылына суу берилет, анан шаарда дагы таза суу маселеси чечилет. Азыр эми биздин мамлекетибизде студенттерди чет өлкөгө окууга чакырганга квоталар берилет да. Анын көпчүлүгү эле Борбор калаадагылардан ашпай калат экен да. Буну башка аймактарга бөлүү боюнча дагы бир аракет кылса болобу? Башка аймактарга бөлсө, анткени башка Борбор калаадан башка аймактарда деле билимдүү жаштар бар да. Эң туура маселени көтөрдүңүз. Мен ушул боюнча биздин билим берүү министри Сариба Элберов Кубанычбекова менен алдын ала сүйлөштүм. Биз ошол билим берүү министринин критерийлерин сунуштайлы деп атабыз. Кандай критерий менен чет элге окууга жөнөтөсүңөр? Ал жерде сөзсүз региондорго бөлүп, анан райондорго да бөлүп бериш керек да. Анткени мен өткөндө Францияга барып келгенде ошол жакта окуган кыргыз студенттер менен жолуктум. Анан ошол жерде Франция сенатында Кыргызстан Франция достук группасы жетекчиси бар экен, сенатор ал менен да жолугуп сурандым, ушул Кыргызстан көбүрөөк гранттык орун кылып берсиңер деп. Анткени буга чейин негизинен сиз айткандай ошо Бишкектен көп эле ошол жактагы чоң жумуш иштеген адамдардын балдары барып окубай кетип калып, анан гранттык орундар азайып өттүр да. Ошон буга биздин ошол социалдык маселелер боюнча комитет төрагасынын орун басары Акаев Жанар Кубанычевич да кызыгып атат. Биз экөөбүз билим берүү министрлигинен азыр ушуну сурап атабыз. Буга чейин кандай критерий менен алып келгенсиңер? Ошо критерийлерди эми региондорго бөлөлү деп атабыз. Ошондон бул жерде толук маселени кээде билим берүү министрлиги чечпей, элчиликтер чечип калат экен. Ошон үчүн буну бардык жер бул маселени бир жерге алып, билим берүү министрлигине алып, ошол жерден атайын комиссия түзүп, ошо депутаттардан, коомчулуктан, жарандык коомдун өкүлдөрүнөн кылып, анан ошол жерде ачык айкын түрдө чечүүгө бир ушундай бир шарт түзөлү деп атабыз. Азыр эми билим берүү тармагын реформалоо керек деген ар кандай сунуштар айтылып атпайбы? Негизи эле сиз депутат катары кандай бир сунуштарыңызды айтат элеңиз? Реформалоо сөзсүз керек, анткени биз өнүккөн мамлекеттердин тарыхын карап көрсөк, бардык мамлекеттер билим берүү тармагын оңдоп, ушул жагы реформа алып оңдомой сайын бир да мамлекет өнүгө албаптыр да. Биз эң биринчи мектептеги балдардын билим деңгээлин көтөрүш керек, аларга чоң көңүл буруш керек. Мектептеги кээде керек эмес сабактар да бар да. Азыркы бир жума мурун маалымат чыкты. 10 жылдан кийин азыркы кылып аткан иштердин 50%-ын роботтор кылат. Биздин балдар ошого даярбы? Ошол нерсе кыла алабы? Биз азыр балдарга тез арада мектепке англис тилдерин көбөйтүшүбүз керек. Компьютер менен жакшы окутушубуз керек. Англис тилди жакшы үйрөтүп алсак, алар дүйнөдөгү жаңы технология, жаңы жетишкендер кабар алат. Ошого даяр болуп, ошол келечектеги баягы конкуренттүүлүккө туруштук бере алышат да. Ошон үчүн бул тармакка мүмкүн болушунча көбүрөөк акча бөлүп, азыр мына быйылкы жыл ошо былтыркы жыл жер үйдөн түшкөн 100 миллион доллардын баарын ушул билим берүү тармагына жумшалып атат. Бирок бул менен токтоп калбай, биз мектепке жаңы интерактивдүү доска, жаңы чыккан жаңы технологиялар сөз бериш керек. Анткени биздин балдар эл аралык деңгээлде артта калып кетет бул боюнча. Биз көп ойлогон сунуштарыбыз бар. Эми буюрса биз ишти баштаган 3 ай болду, дагы ушунун үстүнөн иштеп, бул жака көп сунуштарды беребиз деген ниеттерибиз бар. Азыр эми өкмөт дагы мамлекеттик турак жай менен камсыздоо маселесин көтөрүп, мамлекеттик ипотекалык компанияны ишке ашырган атат. Негизи эле ушудан мамлекеттик кызматкерлер пайдасын көрө алабы? Сөз көрөт. Анткени бул жерде биринчи кезекте ошо бюджеттик мамлекеттик иштеген адамдар алат буга турушат. Быйылкы жылы бир 4 миллиард сом тегерегинде акча бөлүнүп атат. Азыр эми ошонун атай өзүнүн положениялары иштеп чыгып атат. Болгондо эми дагы көрөбүз го. Эң биринчи бюджет иштеген, мамлекеттик кызмат иштегендер алышат. Ошол эле маалда мына Ош шаарында дагы ипотекалык негизде үйлөр берилет деп айтылып жатат. Алардын баалары дагы баягындай бир аз кымбатыраак болуп атат деген сунуштар айтылып атат да. Анын баасын карап көрүш керек. Анткени экинчиден, биринчиден ал ошол ипотека бергенден кийин ошо түшкөн акчага кийин эле кайрадан да үйлөр курулат да. Анан мисалы үчүн ошол билим берүү тармагына быйыл 53 үй берилсе, ошол 53 адам убагында акчасын төлөп турса, алардан кийинки адамдарга да үй алган мүмкүнчүлүк болот да. Анан баасын эми ошол убакта кеткен расходуна карап көрүш керек ар бир үйгөчү. Ошол мамлекет бул жерде пайда көрбөйт, ошол кеткен эле чыгымын кайра алып туруп, ошого кайра эле үй алып, кийинки адамдарга да үй алган үмүт берүү мүмкүнчүлүгү бар да. Бул уже чечилип калды. Биз мурунку шаардык кеңештин атай жобону кабыл алып бергенбиз. Азыр бир гана нерсе менен кармалып аттык. Мен өткөндө сурадым эле. Ошол банк, мамлекеттик банк гана ошол кызмат көрсөтө алат деген нерсени, жеке менчик банктарда көрсөтө алат деген нерсени өзгөртүп киргизип атышат. Кирсе уже бере баштайт менимче. Мына шайлоо алдында бардык эле эл өкүлдөрү ушундай убадаларды беришти. Сиз деле убадаларды айтылган, эми айрымдары аткарылып деле башталса керек. Сиздин берген убадаларыңыз шайлоочулардын алдында айрымдары аткарылып деле башталса керек. Мен биринчи кайсыл нерселерин аткарганга үлгүрүп калдыңыз кыска убакыт аралыгында? Эң биринчи ушу ишкердүүлүк тарап боюнча ушуларга жеңилдик берүү боюнча. Анткени биз мүмкүн болсо жаштарыбызды саясатка эмес, башка эмес, экономикага, ишкердүүлүккө кызыктырышыбыз керек. Ал үчүн аларга шарт түзүп бериш керек.
биз элдерди ушу ишкердүүлүккө мобилизация кылып алсак, биз мамлекет тезирээк көтөрүлүп кетебиз. Ушул боюнча эң биринчи баягы айтып кеткен 3400 мыйзамды азайтыш керек. Бул ушу биздин ишкерлерди колун бутун байлап турган нерсе. Ошону чыгарып алсак, жеңилдетип алсак, анан инвестиция тартуу боюнча, инвестициялык климатты жакшыртуу боюнча ошо баягы мыйзамдар, текшерүүлөр азайып атат. Бул дагы эле ошол бойдон токтоп калбайт, бул кете берет. Ушул негизде иштер башталды. Анан экинчиден ушул Кыргызстанга келген инвестицияларды Ош шаарына тартуу боюнча сөзсүз ушунун үстүнөн иштеп аракет кылабыз. Буюрса мен менен ошо барган Примфулан Бердибаевич, Арапбаев Азамат Абдулладжанович, Жанар Акаев Кубанычевич, ушулар менен дагы биз сүйлөшүп атабыз. Мүмкүн болсо көбүн Ошко тартышка аракет кылып атабыз буюрса. Жакшы. Бизге да бөлүнгөн убакыт соңуна чыгып калды. Маек куруп бергендигиңиз үчүн ыраазычылык билдиребиз. Алдыда ушул пландарыңыздын баары иш жүзүнө ашуусуна биз да тилектешпиз. Рахмат сиздерге да. Чоң рахмат. Урматтуу теле көрүүчүлөр, сиздер Учур маселеси программасына күбө болдуңуздар. Ал эми биздин бүгүнкү студиябыздын коногу Жогорку Кеңештин депутаты, Коргонуу, Коопсуздук жана эл аралык мамилелер боюнча комитеттин төрагасынын орун басары Нурбаев Абдувахап Мамадыр Расулович болду. Ал эми кийинки көрсөтүүдө жолугушканча саламатта болуңуздар.